Салижан Жигитов, «Элегия». Уйгу туйгу шамалдуу күз түнүндө уктай албай кыйналам чоочун үйдө. Теректери шуулдап шоокум салат терезеден, калдайган тоо түбүндө. Жалбырактар жабыла үн чыгарып, жаны тынбай жабыла күү чыгарып, шуу шуу этет, качырып уйку кушун, шуу шуу этет, көңүлдүн тынчын алып. Шуулдаба, терегим, теректерим, шуулдасаң, эсиме келет менин өткөн күндүн өчүңкү элестери, өмүрүмдүн өкүттүү белестери. Шуулдаба, терегим, теректерим, шуулдасаң, ыйлагым келет менин. Тоо койнуна кысылган кыштагымда, там ташы бар түзөңдүн төш жагында турар эле шуулдап миң түп терек, тигип койгон атакем жаш чагында. О, анда мен бактылуу бир баламын, оюн күлкү көпөлөк уулаганым, уктаганын байкабай калар элем угуп жатып теректер шуулдаганын, убайымду алды ээлеп ырдаганын. Шуулдаба, терегим, теректерим, шуулдасаң, ыйлагым келет менин. Каргадайдан бир өскөн моюндашып кайран агам экөөбүз коюндашып уктап жатсак, теректер ойготчу эле желбиреген жел менен шыбырлашып, жашыл көркүн жай гана шуулдатып. Шуулдаба, терегим, теректерим, шуулдасаң, ыйлагым келет менин. Апам өлүп, артынан атам ооруп, айыкпаган дартынан каза болуп, ошондо да теректер шуулдаган, коштошкондой көрүнө капа болуп, кошок айткандай созолонуп. Шуулдаба, терегим, теректерим, шуулдасаң, ыйлагым келет менин. Өтүп барат бул заман зуулдаган, өтүп барат зуулдап улуу заман. Кайрандарыма силер жатасыңар терек муңун туйбастан шуулдаган. Кадиги жок болсо да бир өлүшүм, кайсы күнү өмүрүм түгөнүшүн капарга албай жүрөмүн, кайрандарым, терек күүсүн эшитип силер үчүн. Шуулдаба, терегим, теректерим, шуулдасаң, ачышып каректерим шуу үшкүрүп, ыйлагым келет менин.